Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Ак Калпак жаңы конушунан 10 сотых участок ушул биринчи линиядан сатыкка коюлду. Мынакей, бул жагын караңыздар, трасса негизги. Биринчи линиянын жакшы жери, бул жакта өзүнчө дагы бир жол кирет, андан барып участок болот. Бул чоң жолго бир аз алысыраак, эң жакшы жерде, Таласка жакын жагында, туугандар. Этек жагы, Кеңирал жагына эмес, күн чыгыш тарабында. Бул жердин жакшы жери, билесиздер, участок чоң болот, 10 сотых. Бул Ак Калпак конушуна дагы генпланда мектеп түшөт деген да имиштер болуп атат. Ошондой эле транспортировка, бул чоң жолго чыкканда эле бул жактан Кара Буурага, Бакай Атага байма бай маршруткалар каптайт, таксилер ушул жолдон тынбай каптайт базарга чейин, автовокзалга чейин. Кыскасы, транспортировка жагынан маселе жок. Баасын 1 миллион сом ысырап жатышат ээлери. Участок издеп жүргөндөр бүгүн аябай көп болуп атат. Варианттарыңарды айтып көрөсүздөр, өзүңүздөр соодалашып көрөсүздөр. Участок издеп жүргөндөр анда кызыксаңыздар, төмөндө экранда номерге чаласыздар.